Kança karajat gerek, akçası çok varsa bolobu degen суроо болор экен. Bu жерде бул программа катышуу жана жумуш кормушу жарандан акча алынбайт. Бул биздин Улуу Британиядагы өнүктөштөрдүн жана Улуу Британиянын мыйзамына ылайыктуу жарандардан акча албаш керек. Бирок кошумча чыгымдар жөнүндө айтып кетпесем болбойт. Кошумча чыгымдарга бул визалык жардам, визанын акчасы, андан кийин консулдук төлөмдөр, ошону менен бирге жол акысы. Билет эки жака. Муну жумушчу өзү алат. Ооба, жумушчу өзү сатып алыш керек. Ушул чыгымдар бар. Бул жерде баягы негизинен мамлекет тактап коюучу нерсе. Узактан биздин көрөрманыбыз менин уулум Венгрияга документ жиберди эле, азыркыга чейин жыйынтыгы чыгар элек дейт. Бул жерден ушул негизги тактап кетүүчү нерсе муну мамлекет жиберип атат. Туурабы? Бул биз мамлекеттик ишканабыз, бизде мамлекеттик тейлөө кызматы бар. Жарандарды чет мамлекетке жумушка орношууга көмөктөшүү деген. Азыр катталуу жүрүп атабы же кандай? Азыркы учурда каттоо жүрүп бүткөн. Бүгүнкү күндө дагы бир жума ичинде жарандар менен аңгемелешүү жүргүзөт. Бизден өнүктөш жарандарды тандоо процессинде азыр. Демек азыр баягы каттала алышпайт. Каттоо бүтүп калды. Каттоо бүткөн. Канча жаран тапшырды ушул документтерин? 4000ден ашуундараак биздин жарандар азыркы учурда бул процессте катышып жүрөт. Бирок Ош шаарына мүмкүнчүлүк менен колдонуу айтым бар. Ош шаарында биз дагы каттоо жүргүзгөнбүз. Ал жердеги биздин жарандар кийинки иш сапар менен биздин өнүктөштөр келгенде Ош шаарында өткөзөбүз аңгемелешүүнү. Консулдук кызматтар менен визанын акчасы болжолдуу канча болушу мүмкүн деген суроо экен. What approximately how much will cost to for a visa and for ticket? Okay, so the visa is £259, about $300. There may also be a cost of a visa appointment with the visa processing company TLS, and then a flight to the UK is somewhere between $500 and $700. Консулдук менен визалык спорлор примерно 259 фунт, бул примерно $300 жана визовый сбор болушу мүмкүн TLS-тике, билет болсо $500 примерно. Жалпылап айтканда бир $1000 айланасында каражатты чөнтөгүнө салып коюш керек барам дегендер. So it means they should pick the visa around $1000. To before the UK or the visa process and the flight, yeah, they'll need about $1000. Дагы качан жумушка алынат деген суроо экен. Биз азыр жумушту биринчи этапты биз өткөзүп атабыз. Бүткөндөн кийин биздин өнүктөш буга чейин дагы айтып кетти. Квота эгерде Улуу Британиянын өкмөтү квотаны дагы бул биздин өнүктөшкө бере турган болсо, бул дагы бизди жарандарды кайра алууга мүмкүнчүлүк болот. Бул ушул жакынкы арада айтылат.